Ассалому алейкум, кадырлуу кыргыз элим! Сиздерге кайрылганыбыздын себеби, азыркы учурда кызыбызга операция, тез арада операция кылыш керек болуп жатат. Операция аябай көп сумма акча, каражат керек болгондуктан, кадырлуу кыргыз элибизден жардам сурайбыз. Мүмкүнчүлүгү бар бир туугандар кайдыгер карабай кол сунуп, Алла Таала ыраазычылыгы үчүн жардам берип коюңуздар. Ушул кичинекей кызыбыздын келечеги астыда, ушуга көмөк көрсөтүп коюңуздар, туугандар. Төмөн жака, ушул видеонун төмөн жагына банктардын реквизиттерин жазып коебуз. Ушул карталарга жөнөтсөңүздөр болот акчалай каражаттарыңыздарды. Номерибизди жазып коебуз, байланышып, чалып, байланышка чыксаңыздар да болот, туугандар. Көп түкүрсө көл болот дейт кыргыз элибизде. Алла Таала ыраазычылыгы үчүн жардам сурайбыз, урматтуу бир туугандар. Салам алейкум, кыргыз элим! Ушу кичинекей кыздын атасы болом, атым Уларбек. Ошол силерден жардам сурайм, кайдыгер карабай кичинекей кызыма жардам берип койсоңор. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Чороева Азайла, 2 айлык кыздын апасы болом. Азыркы учурда кызыбыз боор оорусу менен, орусча айтканда, артезия желчных ходов оорусу менен ооруп жатат. Убакыт өтө тар болгондуктан, тезирээк операция жасатуу керек. Бизге операцияга көп сумма суралып жатат. Ошол сумманы чогултууга бизде азыр мүмкүнчүлүгүбүз жок болуп атат. Кайрымдуу кыргыз элден жардам сурайбыз, кайдыгер карабаңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу жердештер! Биз ушул кыздын, Азалиянын ооруп атканын көрүп, жүрөгүбүз чыдабай, кечээ больницага алып барсак, акча жетпегендиктен албай коюшту. Тез арада больницага жаткырып, кыздын жашоосун, өмүрүн сактап калганга шанс бар. Жардамыңыздарды аябаңыздар. 50 сом болобу, 100 сом болобу, 500 болобу, колуңуздардан келген, улуу кичүү дебей, бири бирибизге карамдуу бололук, жардамдашкыла. Чоң рахмат баарыңыздарга.